Лекалсыз метод менен бычып тиккенди үйрөтөм десем, баарыңыздар эле таң калып, лекалсыз дагы бычып тиксе болчу беле деп атасыздар. Бирок бул жерде чоң размердеги шымды караңыздар, өзүнүн өлчөмүн туура алуунун негизинде кагаз пагаз койбой эле, ошол өлчөмдөрдү туура коюп, материалдын үстүнө чийип, анан толук 58-размер дегенде, элестетиңиздер, кандай чоң айым. Ошондой чоң, толук, жамбаштары чоң айымга ушинтип эле өлчөмүн туура алып эле, ошонун негизинде кенен кылып, лекалсыз метод менен бычып, сонун кылып шым тигип үйрөтүп жатам. Бул нерселердин баарын мен курстарымда үйрөтөм, андыктан курсума катталсаңыз болот. Курс боюнча кененирээк маалымат алуу үчүн шапка профилядагы WhatsApp номерине жазсаңыз болот же болбосо ушул комментарийге плюс белгисин калтырып кетиңиз, мен сиз менен өзүм байланышам.